Салам, менин атым Тилек Жумалиев. Мени Кыргызстаныбыздын дээрлик баардык экспорттоочулары билишет. Менин жардам менен 200дөн ашык уюм дүйнөнүн ар кайсы жерлерине экспорттой баштады. Эмне үчүн мен азыр Сауд Аравияга экспорттоону сунуштаганымды билгиңиз келеби? Анда бул тасманы айына чейин көрүңүз. Сауд Аравиясы — араб өлкөлөрүнүн эң ири экономикасы. Мекке мусулмандар үчүн гана эмес, жада калса дүйнөнүн ар тарабынан келген миңдеген экспорттоочулар үчүн. Бул өлкө өзүнүн экономикалык масштабы менен таң калтырат. Сауд Аравиясынын ички дүн өнүмүнү 1 триллион доллардан ашат. Калктын жан башына ички дүн өнүмүнүн көлөмү Казакстан же Орусия сыяктуу өлкөлөрдүн деңгээлинен 2,5 эсе жогору. Сауд Аравиясы дээрлик 200 миллиард долларлык товар импорттойт. Албетте, бизнесте жаңы багыт ачууда ар бир адис, тобокелдиктерди ойлонот. Биз бул маселелердин баардыгын толук талдап чыктык. Сауд Аравиясы зор төлөөгө жөндөмдүү рыногу, туруктуулукту, төмөн салыктары жана онлайн импортту жөнгө салуу жол жоболору менен айырмаланат. Экономикалык эркиндиктин деңгээли боюнча туруктуу көрсөткүчтөр Сауд Аравиясы менен соода жүргүзүү дүйнөнүн башка өлкөлөрүнө салыштырмалуу оңой жана коопсуз экендигин билдирет. Кыргызстан Сауд Аравиясына товарлардын кеңири түрлөрүн экспорттой алат. Мисалы, Сауд Аравиянын жаңы жана тоңдурулган жашылча рыногу 5 миллиард доллардан ашты жана өсүүнү улантууда. Сауд Аравия керектөөнүн 1/3 бөлүгүн гана өндүрөт. Эгерде сиз жашылча жемиштердин, эт жана тооктун, балыктын, сүт азыктарынын, балдын, жаңгактын жана кургатылган жемиштердин өндүрүүчүсү же экспорттоочусу болсоңуз, анда Сауд Аравия рыногу сиз үчүн. Азыр баштоого убакыт келди. Таасирлендиңизби? Өзүңүздүн Сауд Аравияга экспорттоо боюнча өлкөлүк жол көрсөткүңүздү азыр жүктөп алыңыз. Биринчилерден болуп артыкчылыкка ээ болууга үлгүрүңүз.